начальник болот. Ошодо азыр алар сизге акчаны бергенден көрө милицияларга бергениңиз жакшы деп айтты биринчи. Ментерге. Андан кийин ортодон күн өтпөдү, милициялар келип атат. Анан Азыр эмне кыларымды билбей атам. азыр милициялар эмне деп айтып атат сизге? Милициялар болсо сен өзүң күнөөлүү турбайсың дейт айрымага. Ал тиги ошодо кандай болуп калат? Тигилерден акчаны алып туруп бурмаланып аткан болобу? Ментерге акча берип койгон окшойт да. Акча берсе эле эмне? Сизди сабап кеткен жеринен азыр заявление сизге каршы иштеп атабы? Ооба. Ал тигилер күнөөлүү эмес. Тигилер күнөөлүү эмес. Кандайча күнөөлүү эмес? Сизди сабап, машинаңызда таксинин акчасын төлөбөй, телефонуңузду көтөрүп кетсе, акчаңызды урдап кетсе, материальный ущерб бергенин ордуна сизге ошондой кылып атабы милициялар? Кайра менин үстүмөн жазып атпайбы тигилер. Айтпадыңызбы? Мен ушундай зыян тарттым го деп. Айттым. Мен больницада заключенияларым бар. Анан не дейт милициялар? Билбей, сотко өткөрөбүз го деп койду. Өткөрөбүз гобу, Тергөөчү не дейт? Ошо тергөөчү ошентип. Тергөөчү кантип иликтеп тактабай туруп сотко өткөрүп салат экен? Ошо медицинский заключениеңди күтүп атам дейт. Мен больницада жатканда жаңа справкалар бар болчу да. Ошолорду күтүп атам дейт. Эмеде дейт. Ал мындай таксилерди сабап кетиш көп болобу? Öyle көп болот. Аябай көп болот. Көп болобу, Эмне анда мындай коомчулукка билинбейт бул нерселер? Анткени ошо таксистер айтпайт да. Айтыш керек да, анан мындай закон бар, мыйзам бар. Ошолорго кандай жардам берип атат мыйзам? Эч кандай. Коопсуздук. Ошондон кийин мен өзүмдү коопсуз кылып эметтим. Мунун астында травмат менен бар, шокер бар. Ал эми өзүңүздүн коопсуздугуңуз үчүн көтөрүп жүрөсүз да? ÖKT'nin свидетельствосуна өткөн. ÖKT'nin документи бар. Разрешение алдым, то есть жакында калдым. 2 жыл болду ушул проблема менен жүрөм. Ошо милицияларды да кайрылбайсызбы тиешелүү жерге? Аларды да азыр милицияларды көзөмөлгө ала турган жерлер бар да. Ошончо. Служба безопасности дегени бар өздөрүнүн ичинде. Мисалы, ГУБДныкы. Да. Аламижинский робудубу? Ким деген экен тергөөчү? Экеев Азамат. Экеев Азамат? Экеев Азамат дедиңиз, Такташ керек да. Азыр ушун менен эметип атам. Бүгүн түшкө чейин күтөм мен. Жооп эч кандай эме келбесе мен бүгүн прокуратурага барып кайрылам. Ошо прокуратурага да кайрылсаңыз болот. Мындай тергөөчү туура эмес карап берип атат ишти. Ушундай окуялар болду десеңиз. Прокуратурадан уже сотто тааныш бар, аяка өткөрөм. Тездетпей деп. Анткени ошо мен 10 күн жаттым да больницада. Машинанын акчасы кете берди. Так мындай медицинский экспертизалар бары бар, Бар. Анда жакшы экен. Ал тиги балдар каякта азыр? Тиги балдар жүрөт ойноп. Свободный эле жүрөбү? Кандай кылмышкер деген адамдар кантип свободный жүрөт? Ал эмес, чоң адамдар, кылмышкерлер свобода жүрөт. Аларды кармаш керек болчу да. Сизди сабап бир адамды больницага жаракат жеткирип жаткырып койгон адамды. Биринчи эле күнү кармаш керек болчу. Кантип бул? Мыйзам Түшүнүксүз окуялар вообще болуп атат да, бул беспредел да бул прямой. Ошо мыйзам иштебейт дейт. Эл айтат го, жөн сүйлөбөйт эл. Бул жака да өтүп кетебиз. Бизге чыгасың. Ошо мыйзам иштебейт да. Эл калп сүйлөбөйт да, ошо элдин ичинде бар нерсени айтат да. Аны биздин мыйзам долбооруна иштеп аткандар мойнуна албайт, өкмөттөгүлөр мойнуна албайт. Кирсең ошо кол чабышып, бири-бирин мактап эле калды окшойт. Биз каяка карап баратабыз билбейм ал.
Кудайым өзүң жакшылык бере бер да.